Бүгүн биринчи май райондук сотунда Атамекен партиясынын депутаты Өмүрбек Текебаев жана элчи Дүйшөн Кулчотоновдун үстүнөн козголгон соттук иши уланды. Күбө катар убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Азимбек Бекназаров, Исмаил Исаков, Камчыбек Ташиев, Болот Шер жана Абдыган Эркебаевтер келишти. Өзгү бөлүгүндө Камчыбек Ташиев 2010 жылдын 21 декабрь Өмүрбек Текебаевдин туулган күнү экенин, аны иш бөлмөсүнөн таба албаганын айтты. Текебаев жана Чотонов 2010 жылы убактылуу өкмөттө мүчө болуп турганда орусиялык ишкер Леонид Маевскийден Мегакомда алардын пайдасына чечип беребиз деп 1 миллион доллар пара алган деп шектелип жатат. Бир гана бүгүн күндөгү жолун биз эми түшүнүп отурабыз. Мени эле коомчулук дагы эми түшүнө баштады жана мындан кийин да түшүнөт. Себеби дегенде бардыгы эле маалда ушундай болуп келген. Эгерде өзүнүн оппоненттерин, өзүнө каршы чыккандарды, айрыкча бийликке каршы чыккандарды туура эмес жол менен болсо дагы камап, тор артына кармап, өзүнүн бийлик мөөнөтүн узартуу же бийлик мөөнөтүн мындай бир алып өтүү максаты болот да. Мына ушул эле максат менен мен ачык эле айтып коеюн, убагында биз да камалып чыкканбыз. Мына азыр Өмүр Эшкешевичти дагы ошол киши бүгүнкү бийликте отургандардын былыгын алып чыгып, бүгүнкү бийликте отургандардын туура эмес отурганын, туура эмес коомго, мамлекетке мамиле жасагандыгын, мыйзамды бузгандыгын тастыктап, көзгө сайып көрсөтө баштагандан кийин бул кишини бир гана буларда айламалы калды бүгүнкү бийликтин. Бул кишини түрмөгө отургузуп, түрмөдө сындырып, анан кийин ошол айткандарынан же кайтартып, же болбосо айткандарын ушул бойдон унуттуруп таштоого аракет кылып атышат да. Камчыбек Ташиевден кийин соттук отурумга күбө катар убактылуу өкмөттүн өкүлү Исмаил Исаков чакырылды. Анын айтымында 2010 жылда кабыл алган чечимдердин баары мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн болчу деди. Ал 2010 жылы 13 майда өлкөдө кырдаал чукул болгонуна байланыштуу убактылуу өкмөт жыйынга чогулганын, түштүктөгү кырдаалды талкуулаганын билдирди. Өтө орчундуу учурда ысыгын дагы, таттуусун дагы, таттуусу эмесин дагы бирге даам татып жүргөн адам катары келип өз пикирин айтыш керек деп эсептеймин. Себеп дегенде бул да өтө маанилүү. Себеп дегенде экономикалык маселелерди чындыгында ошол жанакы ар бирибиздин милдетибиз негизинде бул Алмаш Ашенишинин милдети болчу да. Ал да айтып берсе, менин оюмча бул кыргыз элине дагы жакшы болот эле, сотко дагы жакшы болот эле чечим чыгарганга. Соттун жүрүшүндө адвокаттар Иса Өмүркулов жана Алмазбек Атамбаевдин келүүсүн суранып жатышты. Бирок сот ал өтүнүчтөрдү четке какты. Өзгү бөлүгүн көрсөтүү үчүн Абдыган Эркебаев чакырылды. 2010 жылы убактылуу өкмөт кандай иштерди алып барганынан менин маалыматым бар, деди ал. Ошол учурда Өмүрбек Текебаев конституциялык реформанын үстүндө иштегенин, ошол реформаны жүргүзүү үчүн мүчөсү катары жардам бергенин айтып берди. Андан сырткары 13 май күнү өкмөт үйүндө жыйын болгонун эстеди. Ага Текебаев да катышкан, дейт Абдыган Эркебаев. Андан ары соттун жүрүшүндө убактылуу өкмөттүн мүчөсү Азимбек Бекназаров дагы өз көрсөтмөсүн берди. Анын айтымында убактылуу өкмөттүн жалгыз мүчөсү өз алдынча чечим чыгара албайт болчу. 13 майда бир нече жыйын болгонун, анда өлкө түштүгүндөгү кырдаалды жөнгө салуу үчүн 2 миллион бөлүү боюнча талкуу болгонун айтты. Экономикалык тармак ошол учурда Алмазбек Атамбаевдин карамагында болгонун, кадр маселеси ошол аркылуу чечилгенин баса белгиледи. Мегаком же болбосо Альфа Телеком боюнча, Альфа Телекомду иши боюнча Генеральный прокуратура иш алып барган, а Генеральный прокуратурада мен куратор болчумун. Аякеда Текебаевдин тиши Альфа Телекомдун иши боюнча эгер кандайдыр бир шек болсо, анда менден сураш керек. Атамекен партиясынын депутаты Болот Шер өз көрсөтмөсүн берип жатып, 2010 жылдары өлкөдө кырдаал оор болгонун, Текебаев конституциялык реформанын үстүндө иштегенин айтты. Текебаевдин эң жакын адам катары 1 миллион өлчөмдөгү акча алганына ишенбейм. Ал абийирин ушунча акчага сата турган саясатчы эмес, деп баса белгиледи Болот Шер. 2017 тарыхта жалаң эле Текебаев Өмүрбек Чишкевичтин соту жалаң эле Дүйшөн Кулчотоновдун соту эмес. 2017 тарыхта Атамекен партиясынын соту ката калат. Азыр Атамекен партиясы үчүн үстүнөн сот процесси жүрүп жатат. Өмүрбек Чишкевичтин жүрүп жатат. Дүйшөн Кулчотоновдун соту жүрүп жатат. Аида Салянованын жүрүп жатат.
шыкмаматтын үстүнөн жүрүп атат. Күбө катары Атамекен партиясынын катчылыгын кызматкери Динара Мамытова келди. Ал 2010 жылы Өмүрбек Текебаевтин кимдер менен жолуккандыгын айтып берди. Ушул эле жылдын 21 декабрында фракциянын жыйыны Өмүрбек Черкешевич жоктугунан болбой калган деди. Кийинки күнү 22 декабрда өткөн деп айтып берди Динара Мамытова. Бир күн кечке уланган сот отуруму бир аз тыныгуудан кийин уланды. Акыркы күбө сүйлөп жатканда отурум учурунда сот залында чыр чыкты. Анткени прокурор сотко күбөгө залдагылар жардам берип жатат, эскертүү бериңиз деп кайрылды. Судья Айбек Эрнис уулу ошол замат залда отурган Текебаевдин жактоочуларынын бири Канат Азизди отурумдан чыгарып салды. Ушул учурда соттолуучунун тарапташтары нааразы болуп кыйкырып жиберишти. Ошол учурда судья элди залдан чыгарганга аракет кылды. Бирок залда отурган Текебаевдин тарапташтары чыкпай каршылык көрсөтүштү. Негизи сот ачык өтүш керек болчу. Бул чечимдерди эң биринчи процесстерде сот кабыл алган. Туура сот ачык өтүш керек деп. Бир гана видео фиксацияга макулдук берген жок, а так сот ачык өтүш керек. Ачык деген значит эл катышып, ким катышам десе, ар бир Кыргызстандын жараны процесске келип катышса болот да. Мына бүгүн дагы залда адамдар отурган. Бирок качан бир күбөнү баягы суракка алып жаткан кезде прокурор ошо залда отурган баланы күбөгө баягы айтып берип атат. Күбөгө айтып берип атат деп баягы подсказка кылып атат. Деп айтты эле сот айтканына өзү бат текшербестен, өзү бир ошо далилге ынанбастан эле прокурордун бир айтканы менен ооба ошондой болду деп тиги күбөн баягы сотто залда отурган баланы чыгып кет деп айтты да. Эми мисалы баарыбыз эле ошо залда отурдук, эгерде мен көрбөсөм мен деле унчукпайт элем, бирок ал бала биздин жаныбызда отурган бала Канат Азиз. Ал соткасы менен деле отурган да, анткени ал бала журналисттерге баягы убагында маалыматтарды берип аткан болчу. Биринчиден прокурор өзү көрмөк эмес, анткени трибунанын артында отурган болуп атат Канат Азиз. Ал прокурордун өзүнүн көрүшү кыйын болчу Канат Азизди. А сот болсо прокурордон канча алыс отурат? Эми сот процесс да сот залын баарыбыз эле көрүп атабызбы? Сот такыр мүмкүнчүлүгү жок болчу да, физикалык жактан эч кандай ошо трибунанын артында эмне болуп атканын көргөндөй мүмкүнчүлүгү жок болчу. Ошондо Айбек Эрнис уулу 5 мүнөт тыныгуу жарыялап залдан чыгып кетти. Элдин ызы чуусунан милиция кызматкерлери темир тордун ичинде отурган Текебаев менен Чотоновду залдан алып чыгып кетишти. Бир нече мүнөттөн кийин соттук отурум башка залда уланып, ага Жогорку Кеңештин депутаттары Аида Салянова, Алмамбет Шыкмаматов, Наталья Никитенко жана журналисттердин көпчүлүгү киргизилген жок. Бир гана Өмүрбек Текебаевдин жакын туугандары жана күбөлөр киргизилди. Бир жарым айдан бери жүрүп жаткан Текебаев Чотонов сотунда жактоочулар тарабынан 4 ирет Алмазбек Атамбаевди сотко күбө катары чакыруу өтүнүчүн келтиришкен. Мындан сырткары Айбек Эрнис уулуна 8 жолу ишенбөөчүлүк көрсөтүшкөн. Сот процесси эртең 20 июлга жылдырылды.